Kim çalgаны belgisiz. Az ötpöy milisiyadan oper top kelip, 1 saat çamasında okуя болгон жерди көрүp, күбөлөрдү сурап, алар чакырткан тез жардамга көргүлүктү көргөн чеченди бир милисияны кошо салып жөнөп кете беришти. Ооруканага жеткирилген чечен ким экени билингенден кийин, аны 1 эмес 4 милиция кайтарууга алды. Алар жөнөкөй жигиттерден эмес эле. Атайын даярдыгы бар, бири бешөөүнө каршылык көрсөтө алчу өлөрман жигиттерден эле. Машинеге кеткен жигити кечиккенинен артынан дагы бир жигитин жөнөтүп, болгон окуянын чет бучкагын угуп, биреселик орус баланын кыргыздар чеченди жайлады деген сөзүн кошо угуп, түз эле ооруканага келишти. Баягы чырбашы болуп берген Ауди менен. Келишти да кирүүгө мүмкүндүк ала албай, элек кутурган немелер куралдуу кол сала албай 1 сааттай наркы терки жүрүшүп, анан кетип калышты. 3 чечен башка чечен тобунун башчысына байланышып, болгон ишти түшүндүрүп, жардам сурашты. Алардан бат эле келген дагы 4 болуп, машине койчу жайга Мырзабектерге келишти. Машинелерин көчө боюна токтотуп, баары жерге түшүп, байкоо салышты. Ваханын жини кайнаган оюнда бу жерде иштегендердин баарын жайлап кетмек. Кароолчулар турчу үйдүн жанында 5-6, анын сол жагындагы 10 чакты метр алысыраактагы килейген Караталдын көлөкөсүндөгү узун орундукта дагы ошончо жигит турат. Алар бекер эле турган жок. Муну далайды көргөн Ваха дароо эле байкады. Аңгыча бак түбүндөгүлөр да үйдүн жанындагылар да жайла басышты, чечендерди көздөй. Мына ошондо Ваха «Кеттик!» деп шаша басып, машинесине олтурду. 7 чечен 2 машине менен куйруктуйду. Аша чаап адыраңдаганы менен чеченге да жан керек да. Аларды көздөй баскандар таза эле кыргыздардан турган эргулдар болуучу. Алардын арасында Мырзабекти эскертип, чеченди тепкилеп, огун чыгарып кеткен жанагы олбур жигит да бар болчу. Анан да мындан 3,5 жыл мурун паркта бычак жеп өлгөн жигиттин агасы да бар эле. Баса, Ваха зордуктаган кыз ошол күндүн эртеси эле уксуз ичип, ал жетпей калуучудай болуп, венасын кошо кыйып өлгөн. Өлгөн жигиттин агасы кыргыздын ана башы, Крым авторитеттеринин жигиттери менен жүргөн жөнүндөгү тарыхы мындай. Өлгөн жигит Бишкектеги бир университетке жаңы эле өткөн. Анан калса 10 жыл чогуу окуп, бирисиз бири туралбачу сүйгөн кызы менен чогуу өткөн жаңы гана окуунун кызыгына батып, жанында жанжырга таары бар жапжаш жигит бу борборго келгенине ай толбой жайрабадыбы. Эки бир тууган эле бушорду. Улуусу 10 жыл чамасы бул шаарда туруучу. Ошондон бери аздап соода кылып, нече рет банкрот болуп, оңкуло калып, кайра оңолуп, кийинки 2 жылда иши дурус боло баштаган банкрот деген балейден улам алыстай чаап, инисин өзү жылдап алып келип, каалаган окуусуна өткөздү. Контракт деген балекетин төлөдү. Каалашынча төлөйм деди. Жалгыз инисин окутпаганда кимди окутат? Бу жалгыз иниси өзүнөн 12 жаш кечүү эле. Ата энесине ошол экөө эле буйруп турду. Болбосо байкуш энеси туура 8-ди төрөгөн экен. Таң калыштуусу төрөгөндөн ай айланбай чарчап калчу алтын арстеси тең эркек экен. 2 баласынын бири болгондо да жаш кетип, баратканда көргөн эрке сүймөнчүгү өлгөндөгү эн атанын маанайы өтө аянычтуу эле. Көздөн эзели жаш чыгарбаган мерестер да жашына ээ боло албай туруштугу. Агасы да аябай күйдү, өрттөндү да тим эле. Ошондо сөз берди. Энисин өлтүргөндүн өмүрүн сайса да таап өлтүрөт. Антмейин эркек эмес. Акыркы шымын сайса да бүт каражатын энисин өлтүргөндөрдөн өч алууга сарптайт. Бу 30га чыккан жигит энисин жанындай сүйүүчү. Далай ай боздогондон кийин энисин алардан 1 жыл мурун ишке киришкен чакан дүкөнүн жаңы эле алган Жигулисин сатып $10,000 кылып Кыргыз Крым дүйнөсүнүн ана башы менен жолугууга жол издеди. Ошол Крым дүйнөнүн ана башы жакшы киришсе гана энисин кимдер өлтүргөнүн таап, өч алып берет. Милицияң болсо закондон чыга албайт. Законуң болсо жаза эмес эле шылдыңго, бир запкы тарткандарга, атып салуучуларга 6 жыл берип олтурса. Анысын ким өлтүргөнүн таптыңарбы деп милицияны тажата сурап жүрдү. Аны менен катар Крым авторитетке байланыштуу жолун издеди. Кандай жол менен тапты ким билди? Бир күнү жөнөкөй эле ашканада өлкөнү дүн кылган авторитеттердин дал маңдайында калтырайда сүйүнө да олтурду. Эңгезердей дөөнү,
көзүнөн кан тамган бир коркунучтуу немени элестеткен неме авторитеттин кадимки жигиттердин биринде экенин байкады. Өзүнөн бир топтой улуу көрүндү. Өз оозуңдан угайын. Айтчы, деди авторитет чыныга куюлган чайдан уруптап. Күйгөн жигит ата энеси жөнүндө, жалгыз инесинин жакындарынын кашайткан өлүмүн, анын өчүн алуу үчүн дүкөнүн машинесине кошуп сатканын, баарын айтып берип олтуруп жашып да кетти. Анан буркурап жиберди. Бир боорунан айрылгандын деми суубайт го. Ошентип мага канча доллар менен келдиң? Деди авторитет. Туура 10 000 менен. Жетпейт аның. Авторитеттин бул сөзү жигитти жинди кыла баштады. Эми эле жакын көрүнгөн, ыймандуу көрүнгөн, таянар тоосундай сезе түшкөн немени жек көрүп кеткендей болуду. Дагы канча керек? Деди акырын. 100 000. Жигиттин оозунан сөз түштү. Эмне айтаарын билбей буулугуп турду. Авторитет аны сынай бир топ көз албай турду. Да мындай деди. Мен деген азабы бар адамдан акча алып иш бүтүргөндөй коррупционер чиновник айбан эмесмин да. Мени түшүндүңбү? Түшүндүм. Дүкөнүңдү сатып алган неме кандай неме? Оруспу же кыргызбы? Кыргыз бала. Жакшы неме. Кете бер, деди авторитет жигитке башын чаңсай. Сага барышат. Ошондон 2 күн өткөндө 2-3 жигит келип, иниси өлгөн жигитке дүкөнүн кайтарып бердирди. Сатып алган неме нааразы болбосун деп, баягы акысына өз чөнтөктөрүнөн $1000 кошуп беришти. Машине да алып беришти ошол эле жумада. Ага $500 кошту. Жардам сурап $10,000 көтөрүп барса, авторитет аны алмак турсун, кайра 1,5 миңге чыгым болгону жигитти жинди болгондой таңдандырды. Анын колу болууга, өмүр бою таманынын астында жүрүүгө даяр болуп турду. Авторитет 4 чечендин эмне кылганын баарын алар соттолгондон кийин уккан бир оңой эмес милиция чоңунан. Инимди өлтүргөндү жазалап бериңиз деп, ал жөнүндө тизмектеп айта баштаганда эле аны Ваханын жигиттери өлтүргөнүн билди. Авторитет бул төртөөнү түрмөдөн эле жайлатмак, бирок ал жөнүндө милицияларга учуруп, алар түрмө чоңдоруна эскертип, атурсун чечендердин өздөрү да билип, ар тараптан сак сактап калганда өлүм өкүмүн кийинкиге калтырышкан. Инимдин өчүн алып бергиле деген жигит келгенден кийин туура 1 жылдан кийин бошонушту 4 чечен. Алар чыгар менен катуу көзөмөлгө алынды. Авторитеттин жигиттери аркылуу. 1-2 күндө өкүм ишке ашырыла турган болгондо жанагы окуя болуп кетти. Мырзабек аралашкан. Мырзабек Самат экөө эми 4 чечендин тарыхын толук угуп, Мырзабек бирин өз көзү менен көрүп, тээп көрүп, аларга өлүм алып келмей болушту. Эч токтоосуз, эскертүүсүз. Кыргыз жигиттеринин каны кандай болоорун көрүшсүн. Чеченде канга кан, Кыргызда андай эмес бекен? Кыргызда намыстуу эл. Чечен ооруканага жаткандын эртеси кечте Мырзабек менен Самат париктерин кийип, муруттарын тагынып, өз жаштарынан 15-16 жаш улуу көрүнүп, экөө эки башка киши болуп ооруканага келишти. Келсе, анын алдында котологон эл, милициясы батпайт. Көрсө, 20 мүнөт мурун бу жерде кайтарууга жаткан оору чеченди атып кетишиптир. Анан да алардан мурун ал неменин эркектик энегин түбүнөн кесип салышыптыр. Муну Мырзабектер кийинчерээк угушту. Бу чечендер белгилүү авторитет тарабынан өлүм жазасына тартылганын, милиция тарап мейли деп тоскоол кылууга аракет көрбөй турганын да Мырзабек менен Самат кийин угушту. Ошону менен чечендерди жайына коюшту. Өлүм алып келүүчүлөр бар экен. Болгондо да ал иште аки-чүкү дебей бүтүрүүчүлөр. Ваха бул жерде эми ээн эркин койчусуз короо койдо карышкырча жүрө албасын билди. Жергиликтүү чечен бандиттердин кеңеш чечими менен Ваха калган эки жигити менен белгисиз мөөнөткө чейин Казакстанда баш калкалап турмай болушту. Ваха Аудинин артында үргүлөйт. Бир жигити рульда, экинчиси анын жанында. Ваха өздөрүн өлүмгө кыйгандардын түбүнө бүгүн болбосо эртең сөзсүз жетем деп тишин кычырата сөгүнөт. Бүт кыргыз кылым эстегендей кылбаса элеби?
Бу башкесер бүгүн кетимиш болуп баратканы менен жума айланбай күчтүнө куралданып келип 1-2 түндө баарын кырмак. Шашкечен асфальт жол бир дөңсөөгө созулуп, кайра жерге түшкөн жерде авто инспектор тосту. Токтоп турган микроавтобустан дагы бирөө түшүп, экөөлөп машинаны текшерүүгө алышты. Багажникти ачтырышты. Документ сурашкан жок. Рульда олтурганы микроавтобуска киргизишти. Тазасыңбы же ичкенсиңби? Врач-нарколог текшерет деп. Анысы автобуска кирип эле башка бирди жеп, оозу чапталып, башына картошка салчу ак мүшөк кийгизилди. Аз өтпөй башка жеген Ваха менен дагы 1-2 жигити мүшөк кийди. Ауди чоң жолдон буйткараак айдалып өрттөлдү. Ошол асфальт жолдон 4-5 чакырым алыс, азыр ураганы турган сарайдын ичинде Ваха 2 жигити менен чөгөлөй отургузулду. Буту кол байланган жок. Кайда качмак? Кол кайтарганга аракеттенсе эле авторитеттин 7 жигитинин 2-3 эле жетет тынчтык коюуга. Авторитет сурап турду, кыжырдуу, текээрдүү. Ваха, сен Ваха элең? Анги, кыргыздын канча кызын какшаттың? Эсептеген эмесмин, деди Ваха орой. Анын артында турган авторитеттин бир жигити төбөдөн ары басты эле Вахаң кашабылы жаздады, эси болду. А силерчи, деди авторитет Ваханын 2 жигитине. Алар үн каткан жок. Антсе да башка бирден жеп, эстери ооп кайра оңолушту. Авторитет сөзүн улады. Ал Вахага багышталды. Инеңди гана, сука. Азыр канча кыздын убалына калганыңды эстейсиң. Инеңди гана урайын эшектесе. Кана, баштагын, деди жигиттерине. Эшек, сен азыр биттелесиң. Жанатан тоотпогондой турган неме эми сезде, накта коркунучту. Андан ары ойлонууга чамасы келбей калды. 2 жигит аны 2 жактан кабыштыра кармап, бурт жакка алып барышып, чалкадан салышты. Сырттан келген ак халатчан жигит сумкасын ачып, жабдыктарын алды. Бир бакырды Ваха, сарай урап түшүүчүдөй бакырды. Аз өтпөй сөгүнгөнгө өттү. Берки экөө да ачуу чаңырык менен биттелди. Эми гана кол буттары чечкис чырмала байланды. Сырттан баягы эниси өлгөн жигитти авторитеттин алдына алып келишти. Тигине, деди авторитет, Кудайга өнөө кылып жаткандарды көрсөтүп. Эниңди өлтүргөндөр ушулар. Азыр эле биттелди. Бирөөсү ооруканада атылды. Кааласаң өз колуң менен атып сал. Авторитет жигитке тапанча сунду эле, тиги чоочуп кетти. Ата албайм, байке. Мейлиң ата албасаң. Өчүң кандыбы? Канды. Сизге аябай ыраазымын, байке. Өмүр бою кызматыңызга даярмын. Мага кызматыңдын кереги жок. Өзүң аман жүр. Бар эми кете бер. Жигиттин көкүрөгү жеңишке толуп турду. Көксөсү сууду. Эниси тирилгендей болду. Жашып кетти баары бир. Ошол эле күнү атасына жетип, болгон ишти айтып берди эле, ал дагы жеңилдеп алгандай болду. Канга кан деген дары туура көксөнү суутканга. Бу жолу авторитет жинини алдырды, мыкаачы болуп кетти. Теги үчөөнү бирден атып, тынчытуунун ордуна өлбөс жерлерине 2-3төн аттырып, жарадар боюнча канын суудай агызып таштап кетти. Жандын таттуулугун, мыкаачылык, көркөөлүк, зордукталган эмнеге алып келээрин билсин деди. Жок дегенде өлүп баратып билсин, адам өмүрү, жаны өтө эле таттуу болорун. Өлүктөр 2 күн өткөндө табылды. А дегенде өрттөлгөн машина табылып, анан дагы издөө салынып жатып, сарайдагы өлүктөр табылды. Суд, мед эксперт булардын өлгөнүн 5-6 саат эле болгонун аныкташты. Кан агып бир суткадай өлө албай жатышканго кебетеси. Бу өлүктөрдү тапкан оперлердин бири дароо эле айтты дейт калгандарына. Ушундай болмок дейм да. Бир аз кечигип өлүштү окшойт менин эсебимде деп. Мындан ары окуя өтө тез уланды. Бир топ бандиттердин баштары кетти. Алардын көбү кыргыз эмес эле. Авторитет жигит эми чечендер тараптан сокку болорун күттү. 3 чечендин өлүгү сарайдан табылгандан кийин авторитет Борбордон 60-70 чакырым жердеги бир дос жигитинин энесине топурак салып келаткан. Алдындагы Мерседеси орто ылдамдыкта келатат. Авторитет арткы орунда олтуруп, жол жээгин карайт.
ойго батат. Каш карайып калган убак машиненин жарыгы күйгүзүлгөн. Бир маалда аларды бир БМВ кууп өтө берип, жолун торой жол жээгине кысты да, андан автоматтын огу жаап кирди. Автоартет жата калды. Шоопуру машине токтоп баратканда окко учту. Анын жанындагы жигити ок биринчи атылганда эле жан бериптир. Машине жолдон чыгып, бадалдарды аралай барып токтоду. Автоартет эшикти ачып, сыртка чыгып, бадалдарды аралады. БМВдан 2 автоматчан чуркай түшүп, Мерседести дагы бир сыйра чайкап, анан баары өлдүбү дегендей текшерип көрүштү. Автоартет жок ичинде. Дал кереги жогуна жинденген экөө наркы терки чуркап, бадал аралатып чайкап жүрүшөт. Автоартет анча алыс эмес жердеги топ болуп өскөн бадалдын ортосунда эле. Автоматчандардын бири түз эле аны көздөй басты. Аралык 10 метрдей эле калган. Дал ошондо автоартет тегини дал көкүрөккө мээлеп, тапанчасы менен басып алды эле оңкосунан сайылды. Октун бири дал жүрөккө тийип мүрт кеткен. БМВда 5 экен. Эми калган 4 тапанчанын огу чыккан жакка чуркашты. Автоартет бадалдарды аралап, тереңдеп кетпей, жолду жээктей чуркады. Издегендер болсо шеригинин өлүк денесин көрүп, бадалдарды аралай издеп жүрүштү. Кезек-кезек атып коюп. Автоартет бир өлүмдөн калды. Жанагы жерден 1 чакырымдай узагандан кийин сотовойн алып, дароо оң колуна чалып, ишти кыскача түшүндүрүп, буйругун берди. Ошондон 40 мүнөт өткөндөн кийин ал жигиттер менен Мерседеси атылган жерде турду. Автоартет 2 жигитин жайга тапшырууну күтүп отурган жок. Ошол эле түнү чечендер менен орустардан турган бир чоң топтун ана башын 4-5 жигити менен тынчытты. Калган 10 чакты орус, чечен казактарды көздөй качып кутулду окшойт. Чечен тобу жок кылынып, алардын өчүн алуучулар өздөрү араң кутулуп, Мырзабектер аман соо калышты. 1-2 ирет тергөөчүнүн сурагы болбосо. Мырзабек аялынан айрылганына 3 жылга чукулдап барат. Аял алуу азырынча оюна келе элек. Ал турсун аялга жолу элек. 40-тын жоон ортосунда эми чыккан эркектер аялсыз кайдан жүрсүн? Дени карды соо туруп. Мырзабекке аялынын өлүмү өтө катуу тийген эле. Анын үстүнө анын өлүмүнө түздөн түз өзү күнөөлүү да. Аялынын кайгысы башы менен кетчү иш болуп калды да көрүнөт. Кыштын ызгаары баралына келип, түкүрүк жерге жетпей тоңуп калган кез эле. Бул убакта машинелер дээрлик 2 эсе аз коюлат. Айыл ападан машине менен каттабай калышат го кебетесе. Бул жерге 1 жылдан бери машине койчу келин бар. Бир күнү ошол кароолканага баш багып өтүнүп калды. Машиненин эшиги ачылбай жатат. Жардам берсеңиздер. Мырзабек төркү үйдөн жаңы эле чыккан. Жүрүңүз, деди берки 2 жигиттин ордуна. Замогуңуз тоң калган го? Ошондой го, деди келин. Экөө анын машинесине келип, Мырзабек келиндин колунан ачкычты алып, кийип турган пальтосун санына жабыштыра берип, ачкычты сүртө берди. Мүнөтчө ошентти окшойт. Анан эшикке салып бурат эле, эшик шарт ачылып кетти. Рахмат сизге, деди келин жарыукер жылмайып. Акын анатай айтмакчы, бир бетин өпсө бир бети калчу периште экен. Мырзабектин аны жакындан көрүшү ушул. Өзүңүз ачсаңыз деле ачылмак, деди Мырзабек. Эми эле ача албай койбодумбу? Сиз пальтоңузга сүрүп ачышыңыз керек болуучу да, деп күлдү Мырзабек. Мындан ары эсимде болот. Аял жылмайды. Сиздин аялыңыз барбы? Мырзабек мындай суроону эч күткөн эмес. Жок, чээнден чыккан жаман деле суроо эмес, бирок ким ойлоптур, ушинтип сурайт деп. Каза болуп калган, деди Мырзабек, эмелеги күлкүнүн изи сыдыргандай жок. Каза болуп калбадыбы? Муну келинге эмес, өзүнө айткандай болду. Келин ыңгайсыздана кетти. Мырзабектин небактан жактырып, анамына таанышам деп жүргөн. Бүгүн батынды. Аялынын каза болгонун кайдан билди? Аялым бар десе мени менен туруп, сүйлөшкөндөн коркпойсузбу деп тамашалашмакта. Келин сөздү эмне деп улан таарын билбей турду эле. Мырзабек, сиздин күйөөңүз барбы, деди. Бар. Эгерде ал менин сиз менен турганымды көрсө, түз эле атып таштайт. Мылтыгы барбы күйөөңүздүн? Мылтыгы да, тапанчасы да бар. Анда ал бандитпи? Жок. Бандиттердин сазайын берет. Прокурор. Мен эски милициямын, деп жиберди Мырзабек байкоостон эле.
Анда сизге да мылтык менен тапанча бар турбайбы? Dedi келин күлүп. Жок, алып алышкан. Анда көрүшкөнчө, dedi келин. Көрүшкөнчө, dedi Мырзабек. Bir күнү келин Мырзабекке дагы кайрылып күлүп, эшигимди ачып бериңизчи. Эмне дагы тоңуп калыппы? Машиненикин эмес, үйдүкүн, dedi келин дагы күлүп. Сиз гана ача аласыз, башка дагы bir киши ача албайт. Мырзабек келиндин сөзүн терең түшүнө албай, тамашасы кай жерден башталып, кай жерден бүтөөрүн билбей кызык болуп турат эле, келин кебин дааналатты. Сизди үйгө чакырып келдим. Bir чыны чайга. Барасызбы? Барам. Жүрүңүз анда. Азыр элеби? Азыр эле. Мырзабектин айласы кете түштү. Ушинтип эле карып көрүп бирөөнүкүнө, болгондо да чала тааныш келиндикине мейманга деп кирип барабы? Ооба. Келинди алгач көргөндөн эле жылуу жүзүн ойлоп койгон. Андан ары тереңдете ойлогон эмес. Өгүнү машинесинин эчигин ачып бергенден кийин бул келинди көп эстейт. Ачык айрым, жайдары мүнөзү, кериле басканы, узунунан келген келишимдүү мүчөсү Мырзабекти өзүнө имерип бараткандай болот. Бүгүн эртең менен атайын эле сыртка чыгып, келинди көрүп, ыгына жараша сүйлөшмөк. Анан келин кезгээри менен үйүнө чакыраарын дегеле ойлоп аптыр. Кызык болуп кетип баратат. Келишкен келин менен. Күйөөм прокурор, кызганып атып салышы мүмкүн деп тамашалашпады эле. Экөө бат эле 5-этаж кирпич үйлөрдүн бирине кирип, 2-этажга көтөрүлүштү. Мына, ачып бериңизчи. Келин Мырзабекке ачкыч сунду. Ал ачкычты алып эшикти ачты. Андан кийин темир тор экен. Аны ачты. Башка ачкычы менен үйгө киришти. Мырзабек адегенде келиндин пальтосун чечип билди. Анан өзү чечинди. Төркү үйгө өтүштү. Бул типтеги үйлөрдө мындай чоң бөлмө болбош керек эле. 2 бөлмөнү кошкон өңдөнөт. Кенендигин айтпа. Мырзабек көрсөтүлгөн килейген диванга олтурду. Келин мен азыр деп ашканага кетти көрүнөт. Мырзабек бөлмөгө көз чаптырат. Балекет баскырдыкы. Мындай дүнүйөсү же жасалгасыбы ким көрүптүр? Кинодон көргөнүмгө бир жөн. Кооз, шкафтар, килейген кумаралар, вазалар, килейген телевизор жана башка толгон музыкалык аппараттар, картиналар баары эле жылтылдайт. Жерге салынган килемдин ажайып кооздугун айт. Опера театрдын люстрасындай болгон люстрасын айт. Стулдар падышанын тагындай каякаят. Эсептеп бүткүс, көр оокат. Күйөөсү чын эле прокурор болсо кылмышкердин канын кактабай соргон экен, күнөөсүн жеңилдетип. Мырзабектин келин менен болгон окуясын кое туруп, бир орус жөнүндө сөз улайлы. Анткени бул келин менен ошол көпкөн орустун байланышы бар эле да. Бу Борис Петрович Кидаев деген эңгезээрдей сары орус бүтүндөй кыргызыңды бучкагына теңебей, ого эле жакшы көптү. Жаратылышынан өтө куу, митаам жаралган неме улам бой тарткан сайын ошол куулугу менен митаамдыгы ашынды. Анан калса бул кыргыз дегениңди канча тебелеп тепселесең да мыңк этпей жүрө берчү макулук катары көрдү. Аларды адам катарына санабады. Антпейт эле. Кыргыз өзү ошенттерди, окемдерди мойнунан мингизип, анан төбөсүнө чыгарып алат эмеспи? Бу чочко сындуу Борис кыргыздын төбөсүнө кааласа футбол ойнойт. Кааласа сулууларды жарым жылаңач кылып конкурс өткөрөт. Кааласа тутам акчаны дал ошол төбөгө төгүп туруп өрттөп жиберет. Эрке орус каалаган кызматын алып турду. Бүтүндөй бир мамлекеттин көзгө басар борборун кыргызда бычакка сап бирөө калбагандай ушул сары оруска башкартып отуруп беришпедиби? Дал мына ушул жерде бу кудай урган неме ачканы акчаны жанына жакшы солоду. Кең мекендүү Орусиясына жөнөтүп турду. Дагы далай акчаны каалаганындай чачты. Каны тарткан каапырың далай орустун чөнтөгүн арам акчага толтурду. Борбор шарды каалагандай бийлеп, падышаны эмес кудайды тоготпой бараткан бул орусту дайым жасап коюп, ат тиңдечү кыргыздар катуу кеңешип, корку үркүп жатып, өкмөткө чектешти. Көтөрүлдүң кылып. Ал орусуңдун көпкөнүндө чек жок. Шапар тепчү оюн соокторду ченемсиз уюштуруп, акча борбордогу кыргызды шылдыңдап турду. Ал оюн зоокторго миллиондорду чачып, ай ушу кыргызың, кудай бардыр. Канча орусту төбөсүнө чыгарып ойнотподу дейсиң. Аларың ойноп ойну кангандан кийин кыргыздын эсебинен орус жерине
кабат-кабат үйүн салып, банктарга акчасын аманаттатып, анан бу иниң дурайын кыргыздардын намысы бир күнү ойноп кетсе, соогук албасмын деп, биринин көтүнөн бири мас көзүн көздөй жылып турду. Ырыс кешигибизди эңшерип кетишпедиби? Ал айбандар. А балким алар туура кылып жатат. Деле болсо ушу кыргызга сооп, аяоо жок. Бу көпкөн барис шаардын мыкты жерлеринен кимиси акчаны көп берсе ошого сатты. Укмуштууда имараттарды, ишканаларды, дүкөн-мүкөндөрдү менчиктештирүүдөн миллиондорго маарыды. Менчиктештирүү убактысында кан буугандай токтосун деп бир ирет президент буйрук берди эле, Бокең уруп ойногон жок ал буйрукту. Каалаган адамынан менчигине бергенди улантып турду. Бир күнү өз эсебине түшүп, Орусия менен дагы бир катар чет элдин банктарына ишенимдүү орун алган акчаларын эсептеп көрсө, бу ал үчүн кыкка турбаган кыргыз мамлекетиңдин жылдык бюджетинен алдаганча ашык экен. Ушул жетер деди. Бул эниң дурайын койлордун арабасынан бир кочкор чыгып, көчүгүмдү чукубасын деп, ал 2 саатта Москвага кете берди. Ал жакка Американын акчасынан миллиондоп берип койгон экен. Түз эле барып, эңгезердей кызматка олтуруп калды. Кез-кези ал үчүн абориген эсебиндеги кыргызыңды эскертип коюп, бул жакта калган куйруктары телефон чалса, сөздөрүн угуп коюп, алар өтүнгөн иштерди Москвада жатып эле бүтүрүп коюп, жашоосун улайт. Бир ирет ал кетелекте кайсы бир банкетте өлкөнүн ген прокурору Кедаевди тамашалап калды. Борис Петрович, ээн баш гезиттер, ген прокурор Борияга качан кайрмак элет деп жаза баштады. Эмне деп таң-тамда атышат Сени балык деңгээлине түшүргөндөр эмнеси? Кет десе го бир жөн. Анан барисиңе ушул азыр ген прокурор эмес, президент Манастын арбагы эмес, өзүн ээрчитип келсе да тоотмок эмес. Жообу даяр экен. Айтты. Мырза генеральный, мен официалдуу эле айтып коеюнчу. Мени чабак десеңер тор жайгыла же кайырмак салгыла. Кит гарпун менен атып алгыла. Албетте колуңардан келсе дечи. Муну уккан ген прокурор чыртыйды. Ошондон бир ай чамасы өткөндө Бороштун 2 жигити камакка алынды. Алардын бири өпкөгө бир ирет жегенде болгонун болгондой кылып айтып салды. Экинчи жигит эч нерсени мойнуна албады. Борошта суралып турду. Бирок тереңдеп кеткен жок. Аз суралышты. Аз өтпөй Ак үй тараптан министрге телефон чалынып, андан кийин кабинетке чакырылып айтылды. Борошту жаман ишке аралаштырбаш керек экен. Анын 2 жигити 15 жылдан кесилип кетти. Бири, эгер аман эсен чыксам Бороштун канын ичем деп ачык айтып кетти. Жыл айланбай ал түрмөнүн ооруканасынан каза тапты. Жүрөгү начар тура. Бороштагы бир кыздын өлүмүнө себепкер болгон. Ал зордуктаган жаңы эле 18ге толгон сулуу кыз зордукталгандан кийин үйүнө жетип, баарын жазып туруп 5-кабаттан бой таштап өлдү. Өлгөндүн өз шору болду. Борош суралганда жок. Катта аты айтылган эмес. Кыз билбейт эле. Бирок зордуктаган неме Борош экенин тергөөчү дароо эле түшүнгөн. Эски Жигулисин Аудиге алмаштырып тынды ал тергөөчү. Биринчи өлгөн кыздын милиция атасынын айласы кетти. Министриңдин да Бороштун жазасын колуна берүүгө дарамети жетпесин жакшы түшүнгөн неме далай даярдыктан кийин Борошко өзү кол салды. Атканы тийгени менен ал терүү калган. Ким атканы аз өтпөй Борошторго да, милицияга да дайын болгон. Бирок эки жактан тең билмексенге салышкан. Экинчи бирөөнү атпай жүр деген кагаз алган полковник ошол бойдон дымыды. Ал күйүттүү полковник Мырзабек менен дурус мамиледеле. Кызынын күйүтүн көздөн жаш ага айтып берген. Мырзабек менен Самат кезектешип, Бороштун барган келген жерлерине 10 күн чамасында байкоо салышты. Ошол кезде Бороштун көңүлү көтөрүңкеле. Аз күндө депутаттар жайкы каникулга чыгат. Таанышканы аз эле болгон дагы бир жаш жүрөктү ээрчитип, бир катар Европа өлкөлөрүнүн курортторунда бир жумадан эс алат. Акчадан башка менен эгерим иши жок доңуздай аялы Американы кыдырам деп кеткен. Борош акыркы күндөрү сессияда эргип дурус сүйлөдү. Ага өзү да ыраазы. Каникулдан келгенден кийин активдүүлүгүн дагы күчөтөт. Элге президент сыяктуу эле белгилүү болуш керек. Андан эмнеси кем? Бороштун ою эми ого эле терең кетти. Президент болсо эмне экен? Үйүнө ошол
ой менен келди. Баягы жашырын деген үйүнө. Жашырын болгону менен ал үйдү кийин милиция да, башка бир топ бандиттер да билип алган. Борош бүгүн ушул жерде чүрөгү менен көңүл ачат. Чүрөгүн алып келчү убакка чейин 2 сааттай убакыт бар. Жигиттери салып келет. Борош ага чейин ваннага түшүп, анан эс алат. Бир жигити алдыга баштай басып, эшикти ачты. Экинчи жигити артта. Борош үйгө кирип, дароо эле ваннага кирмей болуп чечинди. Жигиттердин бири кетти, анан чүрөгүн алып келет. Экинчи жигити ашканага кетти. Ваннадан чыкканда Бороштун тамакты жакшы жечү. Жигит муздаткычты ачып, шефине эмне тамак бербегин ойлонуп жатты эле, төбөгө жеген неме ошол жерге оңкодон кулады. Эч кандай үн чыккан жок, кокуйлаган. Эстен танды. Мырзабек менен Самат небак эле үйдө болчу да. Эшикти Самат ал 2 саатта ачкан эмеспи. Борош ваннада жатат эле. Ою да, денеси да көшүлүп, көзү жумулуу болчу. Келген адамдын дабышын сезди. Көзүн ачкан жок. Оройлонду. Эмне? Демене. Борош шарт баш көтөрдү. Дал маңдайында экөө турат. Өзүнүн жаны үчүн келгенин дароо түшүндү. Ордунан атып турмакчы болду эле, Самат аны моюндан капшыра кармап, ылдый ныгырды. Борош айласыз тынчып берди. Өлүм даана келди көз алдына. Денесин майда калтырак басты. Көзү тумандай берди. Суун агыз, деди Самат буйруп. Борош ваннанын суусун агызды. Дырдай жылаңач денеси бүрүшө түштү. Эки кыздын арбага келди эле? Я, айбан. Бул сөздү Мырзабек айтты. Борош үн каткан жок. Кыздын арбактары келди эле дейм. Мырзабек тапанчасынын сабы менен Борошту төбөгө бир салды эле, тийген жерден кан сыбызгып, башы шалк этти. Аздан соң эсине келди Борош. Бүт дүйнөмдү алгыла. Бүт дүйнөмдү өлтүрбөгүлө, деди Борош. Баарын алгыла, баарын. Канча дүйнөң бар? Деди Мырзабек. Экөөңө тең кеңири жетет. Кеңири болгондо канча? Эшек, даан айтпайсыңбы? Миллион доллар. Ошол элеби? Дагы үйлөр, машинелер, мал баары бар. Жетпейт. Мырзабектин бул сөзү Бороштун амалын түгөттү. Эмне деп жан соога издээрин билбейт. Эки кызды тирилсең соога аласың. Дүнүйөң да калат. Макулсуңбу? Деп Мырзабек калптап сурап турду. Кантип тирилтем? Борош ушинтип жаш баладай бышактайт. Кантип өлтүрдүң эле? Мырзабек глушителдүү тапанча менен Борошту табарсыкка басты. Бир эмес, көп жолу. Огун түгөнгөчө басты. Ич менен табарсыктан тамтык калбады. Ваннанын ичи кызыл жаян, Бороштун жаны чыкпай, буту тывырчылайт. Колдору тамтыгы чыккан табарсык тарапта. Табарсык да бүттү. Кыздар да бүттү. Жашоо да бүттү. Үйдүн эшиги бекилип, Мырзабек менен Самат экөө эки жакка жетип жоголушту. Ошондон 1 сааттан ашыгыраак убакыт баягы сулууга кеткен жигит келди, анысын ээрчитип. Жигиттин да көңүлү ток. Анткени шефине чүрөгүн тапшырып коюп, өз чүрөгүнө кетет. Бүгүн бошоткон эс ал деп. Анын үстүнө шефи толтура акча берген, сом доллары менен. Жигит коңгуроо басты. Жооп жок. Дагы басты. Жок. 10 мүнөттөй турду. Кайра шыңгыратып, тым-тырс. Шефинин сотовойуна чалды. Жооп жок. Эшикти талкылап кирейин дейт. Айла жок. Эшик брондолгон. Бороштун оң колу өңдөнүп жүргөн штангист деп койчу, жигити бар эле. Ага чалды. 10 мүнөт өтпөй штангист келди. Эки жигиттин коштоосунда. Болгон ишти угуп, эшикти талкалоого буйрук берди. Бат эле кайдан жайдан барскан балталарын көтөргөн иңгезээрдей эки орусту алып келишти. Аны эмесе көрүп ал. Эшикти талкалап киришти. Ошол этажда жашаган бир еврей кемпир бар эле, эшигинин тешигинен окуяны көрүп, милицияга чалды. Бандиттер кошунанын эшигин талкалап жатат деп. Аз өтпөй милиция келди, опер группа. Маселени угушуп, күтүп турушту. Жарым саат дегенде араң ачылды брондолгон эшик. Ашканада башынан жаракат алган жигитти, анан көзүң жаманды көрбөсүн, ваннада канга чыланган Борош депутаттын өлүгүн табышты. Борош дүңгүрөтө коюлду. Аза күтүү митингине далай чоңдор анын мыктылыгын, эли үчүн күйүмдүүлүгүн, чынчылдыгын, мындай адамдар аз эле жаралаарын, депутаттар корпусу эңшериле түшкөнүн,
зар какшап айтып турушты. Ошол айткандар да, уккандардын көбү да Бороштун айбан экенин, кызылдай бандит экенин билишчү. Кайдан айтмак? Жоголгон бычактын сабалтын, өлгөн адам айкөл мыкты жамандыгын өлүмү жууп кетет эмеспи? Ушундай бир жазылбаган закон адамдарда, бөтөнчө кыргыз болуп жаралгандарда. Бороштун 40 күндүгү берилип жаткан күнү эл көп окуган гезиттердин бирине ал жөнүндө 2 бет толтура материал чыкты. Бороштун бандиттигин, кой терисин жамынган карышкыр экенин жакшынакай көрсөтүптүр. Анын буйругу менен кызды өлтүрүп түрмөдө жаткан 2 жигиттин бири сөзү да жүрөт. Экинчиси өлгөн. Бул макала коомчулук үчүн жарылган бомбадан кем болбоду көрүнөт. Макалага жакшы төлөп, көп нерсени айтып берип жаздырган өлгөн кыздын полковник атасы. Мырзабек менен Самат өлүм алып келгендерин бир күнү болбосо бир күнү сөзсүз токтотушу керек. Ар иштин аягы болот. Жашоонун бүтөр күнү бар, бирок качан? Азырынча алар ал ишти токтото алышпайт. Адамдардын айбандыгы күндөн күнгө өсүп барат. Адамды койчо мууздагандар, бирөөнүн өлүмү менен акча тапкандар, кыз келиндерди каалагандай кордогондор. Баса, кыз келиндерден да укмуштуу окуялар чубалып жатат. Алардан да көбөйдү айбандары, мастандары. Ошондойлордун бири жөнүндө Мырзабек эски таанышы милициядан, анан да бир пенсионерден жакшы укту. Бул пенсионер ошол келинден көргүлүктүү көрүптүр да. Сөз ырааты менен болсун. Бул келинди Мырзабек күндө болбосо да күн аттап көрөт. Бул жерге көз тайылчу Аудисин коет. Анан да кызы бар, Мерседесин койчу. Экөө тең карек талыпчу сулуулардан. Эне кыз болуп биринен бири өткөн сулуулар. Периште бери дегенде. Бирок алар жөнүндө аныгын укканга чейин гана сулуулугу көрүнөт. Ал эми баскан тургандарын уккандан кийин сулуулар мастанга айланат. Ошентип бул сайкалаттуу келин көп балалуу бүлөдө өскөн. Ата энеси же оокаттыныгын билбегенче кепти келиштире албаган жүдөмүштөр эле. Төрөлгөндөн баштап сайкалдын курсагы ашка тойбоду, кийимге жарбады, жокко айла жок. Кыз башы менен жутунуп тамактандырууга өттү. Энесинин таягын таяк дебеде, улуу агыларынын соккусун да тоотпойт. Калпты чындай соктурат. Кээде бирөө кайсы бир кылыгы үчүн какыс-кукус кылса эси ооп калат. Оозунан шилекейи куюлуп, жүрөктү түшүрөт. Ал эми кээде этинен эт кессе да бир кың деп койбой местейип, мелтейип туруп берет. Ошентип өстү сайкал. Баса, алаты коюлганда бир ирет айтылып, ошол бойдон айтылбады. Сакишке айланган төөлүк. Анткени менен өңдүү түстүү болуп өскөн неменин артынан көп эркек ээрчиде. Чын сүйүп да ээрчиде, эрмек кылмакка да ээрчиде. Бара-бара бул маселеде Сакиш алдына аял салбачу абалга жетти. Өтө куу болду. Нечен бир азамат жигиттер артында калды. Өпкө жүрөктөрүн боор соорлорунан айрылган боюнча. Ошол эркектердин жардамы менен университетти бүттү. Эсеп кысап жагын. Ошол окуусун бүтүп жаткан күндөрү артынан жүргөн толгон жигиттердин бирине чыкты. А жигит өмүр бою жетекчи болуп иштеген неменин көпкөн уул экен. Бат эле тили менен колун тийгизди. Анын энеси колуна жокторду адам санына эсептебеген немеле. Сакиштин турмуштарын көрүп, келинин биротоло чанды. Адам эсебинен чыгарып таштады. Жылайланбай Сакишти кетирип тынышты. Дагы 3 ай өткөндө Сакиш кыз төрөдү. Ошол убакта Сакиш аябай кыйналды. Ижарада турат, эмчекте кызы, эч жерден жардамы жок. Ачкадан өлгөн убак небак өткөн эмеспи? Эптеп күндөр өттү. Эркектерден аздап жардам алды. Анан кызы чоңоюп, бала чакага баргандан баштап Сакиш иштей баштады. Дали болсо сулуулугу жардамга келди. Ошол орношкон фирманын кожоюнунун чүрөгү болду. Жылайланбай 2 бөлмөлүү квартирага ээ болду. Кожоюну менен байланышы узакка созулган жок. Башка бир жигитке азгырылып, бир күнү аны колтуктай ресторанга кирип баратканын көргөн кожоюну Сакишти эртеси ишинен да, койнунан да кууп чыкты. Сакиштин жаңы жигити да оңой эмес бизнесмен окшоду. Акчасын чачат. Аз өтпөй ал Сакишти а дегендегидей көрбөй башкага кете турган баштанып калган. 2 бөлмөлүү үйүн 4 бөлмөлүү кылам, машина алып берем дегенин да унутту. Ошондо Сакишке сонун ой келди. Өзү каалап алып бербесе, айласыз алып берет. Жигити ушул акыркы келгеним деп өз ичинде ойлонуп келгенин Сакиш билген. Мурун эле даярданган.
Адегенде бири-бирине эркелешкен болуп, төшөктө 1 сааттай убакыт өткөрүп, анан ашканадан кофе ичишти. Андан соң жигит кетти шашылып, иши бар экенин айтып. Ал кеткенден кийин Сакиш 2 капталын ое чымчып кызартты. Эмчек кабын чалабыла айрыды. Турсисине жагынагы жигитиникин аябай жугузган. Ушуларды гезитке ороп, үйүнөн анча алыс эмес жердеги милицияга берди. Чала тааныш зордуктап кеткенин айтып. Жана чымчыганда кызарган жерлери көк тартып калыптыр. Аны көрсөттү. Ич кийимдерин жайды. Эксперттен өткөргүлө деп. Келиштире арызын жазды. Мындай чечкиндүү, уялбаган сулууну арыз алган дежурный капитандын биринчи көрүнүшү жандан түңүлүп, аны жек көрүп турду. Бирок айла жок. Арызды алыш керек. Эртеси жигит офисинде олтурат эле, опер группа ай буюга келтирбей салып кетти. Милиция канага алып келип, Сакиштин арызын окутушканда жигит жандан түңүлдү. Баар калп дегенде кечээги капитан орой айтты. Спермаңды тана албассың. Жигиттин оозунан сөз түштү. Анан ошол эле жерден капитан менен тил табыша кетти. Ал, эгерде тиги катын менен тил табышып, арызын алдырсаң, иш оңой эле бүтөт деди. Жигит сүйүндү. Бале болуп катын зордукталганы элге угулса, андан көрө өлүп калган оң. Бөтөнчө жаш колуктусу менен анын эне атасы, өзүнүн эне атасы укса, анда жашап кереги жок. Тиги шүмшүктү көндүрүш керек. Акча десе, жантыгынан жата калчу немени ошол акча менен бат эле эпке келтирбейби? Маселе канча акча менен келтиришинде. Ошол күнү Сакиш менен жигиттин ортосунда соода жүрдү. Соода деле эмес. Жигит Сакиштин баасына дароо көндү. Анда бар болуучу. Ошентип Сакиш зордукталганы үчүн 4 бөлмөлүү үй, ананда машинесин алды. Сакиш ошол биринчи ирет зордукталгандан кийин дагы 3 жолу зордукталды. Алардын жыйынтыгында шаардын 2 жеринде 2 дүкөнү, 1 чакан кафеси ишке киришти. Эркектерди чекеден чертти. Кепке келбеген бирин соттотуп да жиберди. Жылдар өттү. Сакиштин баягы кызы бой тартты. 17 жашында көлгө эс алганы келип, кыз атасынан өз каалоосу менен айрылып келди. Энеси аны дароо сезди, билди. Бирок болору болгон нерсени козгоп урушкан жок. Ушул кызын бир чоңдун, болбосо мен деген бизнесмендин баласына алып берсем деген ою кайта түшкөндөй болду. Анан кайра демденип койду. Азыркы эле кыз барып атыптыр. Бу кезде Сакиштин байлыгы ашып ташып бараткан. Кийинки жылдары ал колунда жокторго, атайын колунда жокторго процентке акча берет. Проценти көп эмес. Аларын төлөй албасын билет. Аз өтпөй процент өсөт. Тиги неме 1-2 бөлмөлүү үйүн Сакишке берип тынат. Ошондойдон ондон ашыкты жасады. Алар жакшы сатылып турду. Жетишпеген эне атасына жакшы кайрылышты. Аларды кой деле өмүр бою барчылыкта, кадыр-баркта жашагандай каада күтүп атышпайбы? Кудай бетин салбасын. Түшүнгөндөр күлүп, түшүнбөгөндөр суктанып жүрдү. Ошентип Сакиштин кызы көздөн кыз болбой келгенден кийин бу өтө куу шайтан аял жаңы теракт баштады. Эми кызын зордуктатып турмай болду. Акчанын кумарына ойдап аткан эле. Анын бийлигинде калган эле. Ач көздүгү ашып ташып турган эле. Ошол убакта кызы суйкайган сулуу эле энесинен өтүп турган. Сакишке келген эркектер кызын көбүрөөк карап, каапыр кара башыңды жеген немелер кызымда эмеспи дегенде ойлонбой кумар артышат. Ушундай күндөрдүн биринде үйүндө бир татына жигит пайда болду. Ак үйдө бир бөлүмгө орун басар болуп иштейт экен. Жашы 35-терде. Кызын сүйүп калыптыр. Көлдөн таанышкан экен. Ал жигит 2-3 жолу келгенден кийин Сакиш ал жөнүндө толук билгендей болду. Жигиттин атасы пенсия жашында болсо да бир барандуу кызматта иштейт экен. Опсуз акча тапчу чоң фирмасы, Бишкек, Каракол, Токмок, Балыкчы шаарларында бирден май куюучу жайы, Чолпон атада килейген пансионаты бар экен. Жигиттин жашырбай айткандары ушул болду. Дагынкысы дагы бар да. Жигит 2 балалуу экен. Сакиштин кызына түз эле айтыптыр. Мен сени албайм, жардам берип жүрөм деп. Бир ирет ал жигит Аселге, Сакиштин кызынын аты ушундай. Бир арзан эле шакек сатып бериптир. Анан Асел менен келип Сакиш үчөө чай үстүндө олтурганда ошол шакек жөнүндө айтып түгөт албайт. Кооздугун, Аселдин колуна укмуш жарашаарын, мурун эле алып берем деп жүргөнүн толгон сөзгө кошуп божурайт.
Мындай караганда колунда бар адамга кыкка турбагандай немени баса-баса белгилеп, кайра-кайра айтканы Сакиштин жинин келтирди. İçinен каарып олтурду. İyi өлүгүңдү көрөйүн. Мындай шакектерди биз колго эмес, көткө салбайбыз деп. Анан дагы ойлонду. Бокко жарабаган шакекти алып бергениңе мактана тур. Каныңды тирилей сурообуз. Ошол эле күнү кечте Сакиш кызы менен план түзүп турушту. Көп өтпөй Ак үйдүн жаш чиновниги шаардык прокуратурада сурак берүүгө чакыртылды. А дегенде тоотпой жатты эле прокуратуранын бир тергөөчүсү иш жаман экенин дурус түшүндүргөн соң, ошол эле күнү Аселдин алдынан өтүүгө туура келди. Алдынан өтүү оңойго турбады. Араң дегенде Сакиш менен кызын $10,000 көндүрдү. Анан да мен сени экинчи жолу зордуктабайм деген тил кат жаздырып, кол койдуруп алды Сакиштин кызы. Ошентип кокус сүйүүгө кабылган бул жаш чиновник капканга жакшы түштү. Али биротоло бошотулган жок. Ошондон соң Аселда туура 5 жолу зордукталды. Бешинчисин өмүр бою министр болуп иштеп жүргөн бир чал жасап $50,000 абийири жабылды. Зордуктабаганына ишендиргиси келген бир бизнесмен жигиттин абийири да кетти. 7 жылга соттолуп да кетти. $10,000 аягынын кара. Ошентип бул кыз эне биринин акчасын сорсо, биринин үйүнөн ажыратты. Үчүнчүсүн соттотуп тынышты. Айтор адамдыгынан небак танып, жес кемпирби же мастанбы бир балейге айланышты. Мындай ойлоп көрсөң, алардын жашоого акысы жок эле. Мырзабек да Самат да алардын тарыхын дурус угушту да Сакишке өлүм алып келмей болушту. Кызы жүрө берсин. Жалаң жамандык кууп жашаган неме баары бир көрөрү бар жамандыкты. Мен сага өлүм алып келем дегенде Сакиш машинесинен коюп үйүнө кетип бараткан жолдо бир тамтыгы кеткен алкаштан алды. Кагазды окуп жиберип, алкаштан сурады. Муну ким берди? Кимсиң деп сураган жокмун. Мага анын ким экенинин кереги жок. Мага акчасы керек. Алкаш сүйрөлө басып кете берди. Сакиш бул кагаздын сырын билбесе да ойлонуп келди үйгө чейин. Анан үйүнө келип эле бир оңой эмес милиция начальнигине чалды. Ал өлүм алып келемдин сырын билүүчү. Аялдын жүрөгүн түшүргүсү келген жок. Бир келесе онун тамашасы болсо керек деп койду. Тамаша? 3-4 күндөн кийин дал ошол тамаша анан башталды. Сакиштин 4 бөлмө квартирасынын 3-кабатында жанагы Евроремонт дегенден дурус өткөн. 2 катар эшиги брондолгон. 3-кабат болсо да терезе балкондору темир менен тордолгон. Өзү уктоочу бөлмөдө код менен ачылчу чет элдик сейф бар. Бүткүл акчасын, сомун, долларларын, рублин, ай сайын эле ала берчү алтын буюмдарын ошого катат. Долларынан эле 100,000 бар. Бир маалда кызы келди, кайдандыр. Экөө аздап сүйлөшүп, чай ичилип жатканда Сакиш жанагы кагазды кызына сунду. Момун окусаң? Кыз окуп эле бир кыйкырып алды. Өлдүк, мама. Өлгөн турбайбызбы? Кыз ордунан чуркай эшиктин бегин текшерип келди. Экинчи эшикти да бекитти. Эй, сага эмне болду я? Сакиштин оозу ачылды кызынын жорогуна. Эмне болду дейт? Бизди өлтүрүшөт. Кимдер өлтүрөт экен? Кимдер экенин айтмак беле? Ушундай кагаз жиберип, өлтүргөн банда бар экен. Эч ким кармай албай жүрөт экен. Көлдөн уккам. Асел көлдөн бир милиция менен таанышып, өзүн арнаган, аябай ынтымактуу жүрүштү, сүйүшө да кеткен. Мына ошол милиция өлүм алып келемдин сырын жакшы, ишенимдүү кылып айтып берген. Өлгөндөрдүн көбүнүн кимдер экенине чейин айткан. Сакиш эми гана корко баштады. Жанагы барандуу милицияга кайра чалды. Бу коркунучтуу кагаз турбайбы деп сактап берчүсүн суранды. Аздан жылына тиги неме эптеп-септеп кутулду окшойт. Энеси да кызы да мына бандиттер кирип келип мууздап же атып кетүүчүдөй элеңдешет. Ошол түнү экөөндө эмненин уйкусу болсун. Бу эне менен кызы иштешчү эмес. Кызы бир университетте сырттан окуйт. Экөө тең 3 күн үйдөн чыгышкан жок. Муздаткычта тамактар түгөнө жаздаганда Сакиш элеңдей барып, дүкөндөн бирдеме алып келген болот. Эртеси кызы бирөөнү телефон менен чакырып, ошонусу менен кетти. Анын эртеси Сакиш чыкты үйүнөн бир иш менен. Бара-бара коркунуч кайтып, бейпил күндөрү келгендей болду. Коркутуп жазган зордуктагандардын бири болуш керек. Ошентип өч албайбы?
Келиңиz, dedi Самат залга кирип келген Сакиштин жүрөгүн түшүрө. Аял артка чегинип, качмакчы болду эле Мырзабек алдын тосту. Качпаңыз, төргөтүңүз. Сакишти өз үйүндө тосуп алган эки жигит маскачан эле. Биринин колунда тапанча жүрөт. Аны көргөн Сакиш эч нерсени ойлой албай калды. Буттары чалыштап, эптеп барып диванга отурду. Сени баш аягы канча киши зордуктаган? Dedi колунда тапанчасы бар неме. Билбейм. Эстечи? Үн коркунучтуу чыкты. Тапанчанын муздак оозу чекеге такалды. Мурда кийин тапанча чекеге такалып көрүппү. Сакиштин жүрөгү оозуна тыгылды. Кимдир зордуктаганын эстемек тургай өз атын унута жаздады. Денеси калтырап, үй ичи да, жанында сурап турган маскачан неме да дааналабай үрүл-бүрүл. Эй, сенден сурап жатпаймынбы? Канча киши зордуктады эле? Dedi маскачан дале жүрөктү түшүрө. Сакиште үн сөз жок. Азыр эч нерсе айта албайт эле. Оозун ачып, үн чыгарууга кудуретсиз эле. Маскачан эми суроосун кайталабай, бир топко аялды тиктеп турду. Ичинде жийиркенип да кетти көрүнөт. Анан айтты. Эй, болуп тур. Зордуктаганды санабасаң санаба. Алардан тапкан акчаларың кайда? Сакиш аздап эсине келип, тегинин сурагынына жооп берди. Үйдө эле. Үйдө болгондо кайда? Сакиш бурт жакты көрсөтө баш ийкеди. Маскачандардын экөө тең ошол телевизор турган бурт жакка басып, анан катарында кооз кездеме менен жабылып, үстүндөгү хрусталь вазага салынган гүлү бар сейфти көрүштү. Бири сурады. Мунун ачкычы кайда? Сакиш өйдө болуп, стенканын бир суурмасынан топ ачкычты алып, тегиге сунду. Сейф ачылды. Кудай бетин салбасын, эки көздөн турган сейфтин ичи толук акча экен. Доллар, сом, рубль, атурсун, казактын теңгеси да жүрөт, тутам болуп. Маскачандын бири ал акчаларды тутамдай алып келип, Сакиштин алдына таштады. Сакиш ачкычты алып бергенден кийин дивандын жанына барып, олтурбай эле туруп турган. Акча дал бутунун жанына ташталды. Сейфтеги болгон акчалардын бардыгы ошол жерден орун алды. Кана, өз колуң мененби же эмнең мененби тапкан акчаларыңды тытчы? Сакиш делдейди. Теги маскачан эми үнүн катуураак чыгарып буйрук айтты. Эй, тыт деп жатам сени. Эмне уккан жоксуңбу? Же моога айттырайынбы? Деп тапанча кезеде эле Сакиште кайдан жан калсын, юбкасын түрө салып, чөгөлөп, тутам акчалардан бирин сууруп тыткан болду. Кыргыздын 1000 сомдук эле маскачан дагы кыйкырды. Эй, Шуркая, андай тытпайт, тоо менен тыт. Сакиш пачкадан бир тутамдан кармап, колу барып барбай тыта албай, жинди болуп атты. Эми маскачандын жанатан бери үн катпай турганы аялга жанаша малдаш токунуп олтуруп, тутам акчаларды майдалай тытып, аялдын башына чача берди. Сакиштин колу да акча тытып атты. Аны менен кошо жаны суурулуп, жүрөгү канап, терүү адам көргүс, чыдагыс кыйноо тартып атты. Жарым саат тытылды акча. Ашыр айтканда, ошол тытындылар тоодо үйүлдү. Эми буларды өрттөш керек, деди акча тытышкан маскачан. Бар, чараң барбы? Алып келчи. Сакиш теңселе басып, ашканадан сүрөттүү кызыл чара көтөрүп келди. Тытылган акчаларды салса туптуура бир чара чокчо болду. Кана, өрттү, деди маскачан Сакишке ширеңке сунуп. Аял ширеңкени алып, чакты да акчанын үстүнө таштады. Акча күйгөн жок. Сен акча өрттөгөндү билбей турбайсыңбы? Билбесең үйрөнүп ал. Маскачан ордунан туруп, китеп салган шкафтан бир китепти алып келип, барактарын жулуп ушалады да ширеңке тартты. Кагаз жалындай күйдү. Ошондо маскачан чарадагы тытылган акчадан тутамдап себелей баштады. Эми акча кагаз менен кошо жалындай күйдү. Паркет пол кошо түтөдү. Дал ушул учурда эшиктин коңгуроосу шыңгырады. Маскачандын бири эшиктин көзүнөн карап, Сакиштин кызы келгенин көрдү. Өзү жалгыз экен. Эшикти ачып, кызды үйгө киргизди. Чоочунду. Болгондо да маскачан немени көргөн кыздын көзү алайып, жүрөгү оозуна тыгылды. Келе кой, төргөт, деген маскачан кызды колтуктай алып келип, шору кайнап олтурган Сакиштин жанына олтургузду. Мамаңа жардам бер.
Кыз эмне жардам экенин дароо түшүндү, бирок эч кыймыл жасаган жок. Отурган ордунда катты. Эс тартканы эч нерседен куру болбой, энесинин эби менен эси менен калыптанган бул жойпу кыз биринчи жолу өлүмдүн жакындыгын сезди. Өлүмгө жанаша турду. Сени канча жигит зордуктаган? Деди маскачандын бири. Зордуктабайт эле. Кыз сөзүн уланта албайт. Муун жүүнү небак бошогон, дененин калтыраганы гана сезилет. Зордуктабаса анан эмне сотко берип жүрөсүң, я? Бул жолу маскачандын үнү өтө каардуу чыкты. Кыздын жүрөгү оозуна кептелди. Мамам болбой. Эмне? Жаздырып жүрдү эле. Кыз өлөйүндө билбирейт. Сакиштин жаны небак чыккан. Кызына акарат айта албайт. Кыз тытынып, акырындан өрттөлүп жаткан акчаларды карап, анан калтырай айтып жатпайбы? Тиякта да акча бар. Каякта? Тиякта. Кыз бир бөлмөнүн эшигин көрсөттү. Маскачан заң кетти. Бар алып кел. Кыз уча жөнөдү. Тиякта да бар акча дегенде жан соога издегени, эп адам ошентип жашырбай, өзүм айтып берсем тирүү калтырышат дегени го. Кыз уктоочу бөлмөгө кирип, жерге салынган килемдин диван керебетинин астына төшөлгөн жеринен ачкыч алып чыгып, сейфти ачты. Бул жерде да оңбогондой көп акча бар экен. Түрдүү элдин долларлары басымдуу. Кыз эки ирет ташыды акчаларды. Анан маскачандардын буйругу менен акча майдалаганга олтурду. Сакишта кызы да акча тытып олтуруп, бир нерсеге мээлери жетпейт. Ушунча акчаны тыттырбай эле алып кетишпейби? Накта келесо экен го бул экөө. Өлүм башына келип атса да, акчаны ойлоп жан кечтиленет бул аялдарың. Акча тытылып, өрттөлүп да бүттү. Ал өрттөлгөн паркет полдун абийири кете түтөдү. Эми эки маскачан баягысын баштады. Балкаларды колго алып, кымбат хрусталь фарфор идиштерди четинен талкалашты. Эки аялга да талкалатышты. Дале болсо килем-пилемдер тилинде, мыкты кийимдер кескиленди. Баары бүттү. Ошондо маскачан энеси менен кызынын турсийлерин гана калтырып, дырдай чечинтти. Ооздорун, көздөрүн скотч менен жакшылап чаптап, ала келген эки бөтөлкөдөгү бир суюктукту экөөнү чачты. Балыктай туйлатышты. Эттери тирүүлөй күйүп жатат. Чачылган кислота эле. Маскачандар эшикти бекитпестен кете беришти. Экөө жан талаша бири-бирине жакындап, бирине бири далысын салып, колдорун чечишти. Ооздорундагы скотчту сыйрып, чаңырып алышты. Жандын ушунча кыйналаарын билишпептир. Жандары терилей суурулуп турду. Милицияга эмес, тез жардамга эптеп телефон чалышты. Жарым саат өтпөй доктурлар келип, экөөнү салып кетти. Милицияга билдиришти. Эми ал экөөнүн азаптуу күндөрү башталды. Милициялар алардын арман арыздарын угуп, боор тарткан болгону менен ичтеринен сооп болот деп табалап турушту. Анткени алар бул экөөнүн байма-бай зордуктала берген тарыхын небактан угушуп турду. Экөө бир ай дегенде айыгып чыгышты. Бирөө бети менен эти адам тике карагыс, кара түрмө күйүк эле. Беттеги тырыкты операция жасаса болот дейт, бирок анысы жүрөктү түшүргөн сумма экен. Акчалар тытылган, зордукталып тутам акча тапчу жолда буулган. Эми аларды ким карайт? Өңдөрү жомоктогу желмогуздукундай болсо. Экөө тең муунуп өлөбүз дешти. Бир-эки ирет. Бирок муунуп өлүү жан кыюу ок эле оор экен. Андан көрө адам чочуткан, жийиркенткен өң менен жашоо керек экен. Булар жөнүндө Кыргызда билиш керек дегендердин баары билчү немелер эле. Бул бандиттердин тобу уйгур менен орустардан түзүлгөн. Аларды бир бүтүн кылып, тыкыйта кармап, темирдей тартып орноткон жанада мыкаачынын мыкаачысы Керим Акун деген немеле. Акун деп айтылчу. Бул топ анча Бул топто анча көп киши жок эле. Болгону 3 уйгур, 4 орус болчу. Болгондо да жалаң баш кесерлерденби же мыкаачыларданбы топтолгондой болучу. Ошол жетөөнүн бири калбай 2-3төн отуруп келген. Акун болсо 7 жылдан 2 ирет кесилип, баш аягы 5 жылдан аз өтө отурган.
Эки иреттен акчанын күчү туберкулез деген оору таап берип, бошонуп чыкты. Бу бандит Акундун тарыхынан аздап чубап кепти, анан улабаса, ал жөнүндөгү баян толук болбостур. Акун Кытайдагы уйгурлардан, ошол жакта туулган. Мектепти бүткөндөн кийин Бейжиңге барып, бир институтка өтүп, жыл айланбай кайра келген окубай. Кашкардан шоопурга үйрөнүп, машина айдап жүрүп, уйгурларды боштондукка чыгаруу кыймылына мүчө болуп кирген. Аз өтпөй 6 ай түрмөдө жатып да чыкты. Эми Кытайдын коопсуздук кызматынын тизмесинде илинип, ар кадамы эсеп-чотко алынып турду. Акунга мындай турмуштун кереги жок. Дилинде уйгурларды боштондукка чыгаруу деген нерсе жок болчу. Ал уюмга өткөнү жөн гана романтиканын кылганы, көргөн кинолорунун таасиринен болду көрүнөт. Ал уюмда кайра чыгууга болбойт. Чыккан күндө тирүү калбас. Ошентип айласы кетип жүргөн күндөрүнүн биринде бир жолдош айтты. Кыргызстанга товар алып барып, соодалап келбейлиби деп. Ал неме кыргыздарга соода кылып, 3-4 курдай келип, ал жактан жакшы оокат кылып кетүүгө боло турганын, кыргыздар уйгур эмес, өзбек да эмес, анан Кытайда эмес экендигин, аларды алдап коюш башкаларга караганда оңой экенин айныгыс билген. Дагы 1-2 жыл өткөрүп туруп, биротоло Кыргызстанда жашап калууну да пландаштырган. Акундун алдоосу булар жөнүндө ачык айткан жок, жөн гана шерик кылмай болду. Кийинки күндөрү соодагерлерди тономой же маданияттуу түрдө рекеттик кылмай да көбөйүп кетти. Акун мушташты жакшы билген немеле. Андыктан жанында караан болот, караан эмес коргоочусу болот. Ушинтип ойлоду Акундун Саид досу. Бирок ал ою туура чыккан жок. Таптакыр тескери кетти. Өзүн коргойт деп Акун анын $3,500 тонуп алды. Саид кыргыз милициясына арыздангандан коркот. Бир ирет бир топ акчасын уурдатып жиберип, милицияга арызданып, ошол милициянын өзүнөн араң кутулган. Саид уйгур базарындагы Мин деген уйгурдун биринде кайрылды эле, анысы Акун менен жакшы экен. Сенин акчаң боштондук кыймылына кетет, деп Акунду коргоп турду. Акун Бишкекке кеткенден жыл айланбай бандасын калыптандырды. Өзүнө окшогон 2 уйгур эки жагында. Өлүмгө жумшаса барып берчү 4 орустуу болду. Эми уйгур базар Акундун колуна өттү. Ал жердеги чатакты Акун чечет. Албетте, анысына олчойгон акалат. Акчаны чыр чечпей да алат. А дегенде Бишкектин борборунан 3 бөлмө там алган. Акун көп өтпөй заңгыраган 2 кабат үй сатып алды. Жирафтын мойну жеткис дубалы бар. 2-ден 4 кароолчу кезектешип кайтарат ал үйдү. Тамагын даярдап, үй ичин тазалап турчу дагы 2 аял бар, орустардан. Кыргыз жеринде кай улуту келсе да, түз эле төргө өтүп кутура жашайт эмеспи? Акунда ой да кутурду. Уйгур базарындагы да башка бир топ жердеги соода кылган кыргыздарды кууратып турду. Каалаганын тоноп алат. Анын үстүнөн милицияга арызданган адам болбоду. Акча менен кутулуп кетип, кийин арызданган неменин сазайын бербейби? Кытайдан келгени 10 жылдай болсо, дал ошол жакка кайрылып барган жок. Бишкек өз үйү, өлөң төшөгү боло тайраңдады. Чолпон атадан заңгыраган үй алган. Ал жакка жайкысын барып эс алат. Ушу азыр жашы 40-ка чукулдаса да, официалдуу түрдө үйлөнгөн жок. Анткени менен уйгурунан да, орус менен кыргызынан да толгон аялы бар. Кыргыздарды ушунчалык жек көргөнүн канында барбы же Бишкекке жаңы келгендеги окуя себепкер болду, айтор Акун далай кыргызды какшаткан, анысын улантып келет. Ошол Бишкекке алгач келген күндөн бир аз өтүп кечке жуук, Саид экөө бир жерден тамактанып жатчу үйүнө келатышат эле. Алдын 5-6 кыргыз балдар тосуп, "Эй, сарттар, соода кылып кыргыздын канын соруп жүрөсүңөрбү я, иниеңде?" деди. Алардын бири кызуураак көрүнөт. Акун кыргызча билбейт эле. Саид түшүнчү. Жооп берди. "Биз сарт эмеспиз, уйгурбуз. Алдабай бизнес жасайбыз. Уйгурбу, сартпы баары бир, ит, иниең дурайымдар. Алдабай бизнес жасайбыз деп коет, иниеңдин көтү." Бир кыргыз Саидти кабелтең муштады эле, ал оңкодон сайылды. Эле калган Акунду да көмө чабышты. 1:30-га 5-6 болуп, тийишкенди жакшы көрөт кыргыз баласы. Көп болсо кыйын, аз болсо куйругун кыпчып түйүппү качып берет. 2 уйгурду 6 кыргыз ойда ийледи. Чөнтөктөрүндөгү акчаларын шыпырып алышты.
Бишкекти жандай орун алган орус кышлакта туулган. Эн атасы өмүр бою көрүнгөн иште иштеп, эптеп күн көрчү. Тапкандарынын көбүн ичип ташташчу. 5 баланын 3-чүсү болуп өскөн скелеттин эзели курсагы ашка тойгон эмес. Ошондон улам жутунуп, жетим козунун кейпинде. Курсагы чердейип турчу. Акундун жигити болгончо тегерегиндеги кыргыз балдардан да дайым токмок жеп, кемсин түүлөрдүн түркүнүн көрүп келген неме кийин алардын көбүнөн өч алды. Орус шериктерин ээрчитип алып, далай кыргыз балдарды кан кустурду. Муштумдан коркпогондорду тапанча менен чөгөлөттү. Далай күнөөсүз кыргыз скелеттен кордук көрүп жатты. Эмне болгон күндө да бул 4 орус кыргыздын накта крутой балдарына кабылбай келишет. Саматтын бир жакшы тааныш милициясы уйгур Акундун ойда көпкөндүгүн, отургузууга нечен себеп табылса, түбүнө түшүрө каздырбай, басып койчу крышалары аябай күчтүү экенин небак эле айткан. Анан Самат милициясын таштап, Бишкекке кетип калганда уйгур акын жөнүндө далай угуп жүрдү. Уккан сайын кыжыры кайнап эле, кызыгы ал жөнүндө Мырзабек да көп угуп, тиштенип жүргөн экен. Бир күнү Мырзабекке машине коюп жүргөн бир жигит ага даттана кетти. Өз жерде жүрүп, өңгөдөн кордук көргөн жаман экен байке, деп. Эмне болду? Эмне болсун? Бир кутурган уйгур 2 орусу менен өлтүрүп кое ташташты. Жигит көзүндөгү кара көз айнекти алды эле, бир көзү көк-көк. Мушташтыңбы? Деди Мырзабек. Мушташпай калайын байке. Сирктин жанындагы светофорго келип токтосом, арттан бирөө карс эле сүзүп жатпайбы? Түшө калдым. Алар 3 экен. Бир уйгур 2 орус. Кеп сөзгө келбей эле баса калышты. Мен кызылга токтоткон десем да болбойт. Бизди сүзсүн деп атайлап токтотконсуң дешет. Бир жума срок, $1000 алып келесиң. Дал ушул жерге алып келесиң деп кете беришти. Мерседеси деле эч нерсе болбоптур. Номурун эстеп алып сураштырсам, уйгурдун Акын деген бандит экен. Орустары менен берген мөөнөтүнө 3 күн калды. Эмне мөөнөт? Айттым го, $1000 алып келесиң дешкенин. Энесинин көтү да алып барбайм. Жигит дагы далай сөз айтып, уйгур Акынды орус порусу менен кошо сөгүп турду. Жини кайнап тиштенип турду. Мырзабек да жини келди, бирок анысын айтканда билдирген да жок. Эмне, ошол уйгурду кояй деп коюуга кыргызда бир авторитет жок бекен дегенде айткандар да болду. Туура суроо. Андай жигиттер кыргызда бар. Бирөө эмес, толгону бар. Бир ирет уйгур Акындын кыргыздарды адам катарына көрбөй турганын, аны эскертүү керектигин теске салып коюусун өтүнүп, кыргыздардын бир авторитетине 2 жигит келген. Бул авторитетте Крым дүйнөнүн укуругу бар эле. Аны менен бардык улуттагылар ананда бүтүндөй кыргыз эсептешишчү. Ал авторитет Акынды таанычу. Анткени ал түркүдөн куу уйгуруң бир эмес 2 рет бул авторитеттин кадыр баркын даана билип, сезип, 2 реттен $5000 алып келген. 2 кыргыз жигит Акындын үстүнөн арызданып келгенде, авторитет ал уйгур менен сүйлөшөөрүн айтып, узатып, дароо эле бир жигитине Акынды табууга буйрук берди. Эртеси экөө Бишкектин бир ресторанында тамак үстүндө сүйлөшүштү. Анча-мынча тамак жеген болуп, 50 граммдан таза арак алынгандан кийин эле айтты авторитет. Сени кыргызды жаман көрөт дешет го я, деди